بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم قرغستان السلام عليكم مرالдын угуучулары Кудай Таалам бардыгыбызга жакшылык берсин оор суркоодон аман кылып ушул оор күндөрдөн чыгып кеткенди Кудай Таалам баарыбызга насип кылган болсун улуу элибиз ошо улуулугу сактаган бойдон дөөлөтүбүздү чайпалтпастан аман эсен чыгып кеткенди Кудай Таалам баарыбызга насип кылсын урматтуу бир туугандар бүгүн биз түз эфирдебиз Марал FM'де биздин түз эфирдин байланыштары 0312 68 06 06 ошондой эле WhatsApp номурубуз 0552 68 06 06 бизди 24 ТВ-дан түз эфирден көрсөңүздөр болот ошондой эле Марал FM'дин Facebook баракчасынан жана өзүбүздүн Асат Медианын Instagram'дан дагы көрсөңүздөр болот адаттагыдай өзүбүздүн Харис аль Мухасибидин Рисалатул Мустаршидин деген китебине окууну улантабыз айтат урматтуу бир туугандар уасун динека бил иктидаи динингди ээрчүү менен сактап кал дейт динди ээрчүү менен сактап кал дин акыл эс менен же башка нерсе менен ага жаңылык киргизип коюу менен адамдын өзүнүн эңсөө каалоосу менен боло турган маселе эмес дин Курани Каримдин аяттарына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын осуяттарына негизделе турган касиет нерсе эгерде бир адам кыяматка барганда кудайдын астында диним жарты болуп калбасын диним тайыз болуп калбасын диним бүтүн болсун десе анда ээрчүү керек бул деген эмне бул ошол мазхаб кармануу деген сөз Абу Ханифа мазхабын же болбосо Шафий мазхабын карманып ошол мазхабта туура жүрүү деген сөз андан да негизирээк пайгамбарыбыз алейхисаламдын өзүнүн осуяты менен жүрүү деген сөз динге келгенде акылына салып ушундай кылыш керек деп динге өзгөртүү киргизүү болбойт бул кудайдын жибергени мына ошону ээрчүү менен гана динибизди сактап кала алабыз вахфаз аманатака биталабил илми аманатыңды илим талап кылуу менен сакта дейт адамга аманат берилет адамдын жашы аманат адамдын өмүрү аманат адамдын ден соолугу аманат биздин бала чакабыз өзүбүздүн ден соолугубуз аткарып аткан ишибиз дагы аманат кыяматка барганда ошол нерсенин баарына жооп беребиз демек ошол аманатыбызды кантип сактап калабыз илим үйрөнүү менен кайсыл бизге парыз кайсыл бизге важип эмнени аткаруу бизге милдет болот деген сөздөрдүн баардыгын илим аркылуу үйрөнүп билгенге аракет кылуубуз керек болот ата эненин алдындагы биздин аманатыбыз кудайдын алдындагы пайгамбарыбыздын алдындагы бир туугандардын алдындагы жубайлардын ортосундагы перзенттердин алдындагы мамлекет коом алдындагы улутташтар жердештер диндештер алдындагы аманатыбызды урматтуу бир туугандар илимибизди үйрөнүү менен билебиз кайсыл бизге парыз кайсын үйрөнүшүбүз керек канткенде кандай болот ошонун баарын билишибиз керек ал эмес бүгүнкү күндөгү аманат урматтуу бир туугандар динибизди кантип туура карманабыз мисалы үчүн мына бүгүн көчөгө чыкпастан үйдө олтуруп сактануу мына ошол диндеги аманат муну илим менен үйрөнүшүбүз керек курандын өзүндө аллах таалага пайгамбарга жана өзүңөрдүн башчыңарга итаат кылгыла моюнсунгула деген буйрук келип турат мына ошондой эле аманатты сактоо жаназа маркум боюнча ушул күндөр мына Москвадагы бир туугандарыбыздан ушундай бир сөздөр айтылынып атат кээ бир маркумдарыбыз ошол кадимки өзүнүн ажалы менен эч кандай оору себептен эмес өлүп калып бирок Москвада азыр бир айга чейин азырынча бир айга чейин эч кимди сыртка чыгарбайт киргизбей турган мыйзам кабыл алынгандыктан кээ бир туугандар айтып атат ошону биз Кыргызстан калып барып көмүшүбүз керек деп эгерде Орусиядан чыгарбай турган болсо бир ай сактап туруп бир айдан кийин алып барабыз деп атат мына ушул такыр туура эмес Орусиянын мыйзамы боюнча морктордо 7 күнгө чейин гана сактайт экен эгерде бир айдан кийин алып кетебиз десе анда аларды өрттөп анын күлүн банкага салып колуна тапшырып берер экен ошондуктан урматтуу бир туугандар пайгамбарыбыз алейхисаламдын сүннөтүн кармана мен мусулманмын деген адамдар шариаттын өкмүнө моюн сунуш керек дагы Москва жергесиндеги мусулмандардын базарына апарып коюуга биз макул болушубуз керек кыргызстанга алып келип коем деп маркумду ошол жерде сактап калуу өзү сактабастан дароо алып келе турган учурда деле алып келип ошол маркум жаны үзүлгөн жерге коюу шарият боюнча милдет болуп эсептелет анан маркумду ары бери көтөрүп жүргөн туура эмес бул жерде географиялык карта жердин үстүндө гана жердин асты баардыгы бирдей жер ошондуктан шарият боюнча маркум жаны үзүлгөн жерге коюлуусу кажет урматтуу бир туугандар демек Москвадагы боордоштор терең көңүл айтабыз Кудай Таалам акыреттерин бейиштен берсин жаткан жерин
жумшак кылып жайлуу кылып топурагын торкоо кылган болсун, бирок акыл эс уккула шариаттын сөзүн угабыз дей турган болсок, анда ошол Москвадагы мусулмандарыбыз бар, мусулмандардын кабырына маркумдарды көмгүлө, кайсыл жерге көмүлбөйлү, Кудай Таалам баарын көрүп билип турат, жердин баары Кудайга таандык, жердин астында география бөлүнгөн эмес. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, эгерде жок маркумду алып кетем деп ошол жерде кыйнап кое турган болсок, маркум жыттанып кеткенге чейин, эти бузулуп кеткенге чейин болсо, айтып кое турган маселе жаназа буйрубай калат, жаназа окулунбай көмүлө турган болуп калат. Ошондуктан маркумду жанагы тезирээк көмгөнгө аракет кылыш керек, колдон келишинче кулак салгыла, уккула. Эгерде биз ошондой бир адам катары урмат сыйга ээ боло турган болсок, анда ошол өлгөндүн жазасы, сыйы көмгөн деген сөз бар, аны дароо көмгөнгө аракет кылышыбыз керек. Куран бардык жерге жете берет, ата мекенге алып келүү сөзсүз түрдө шарт эмес. Эгерде жеңилчилик болсо, макулчулук болсо бир жөн эле, бирок ушундай убакытта мыйзамга баш ийип, шариятка баш ийип, мына ошол Москванын өзүндөгү мусулмандардын кабырына көмгөнгө урматтуу бир туугандар көмгүлө. Жана айылдагы, Кыргызстандагы бир туугандар, аларга айткыла дегиле, четелгөдө калып калып, талаада калып калыптыр деген сөз болбош керек. Ошентип ким айта турган болсо, динибизге, шариятыбызга каршы сүйлөгөн болот, маркумдарды урматтабаган болуп эсептелет. Ошондуктан келгиле, акыл эске көмгүлө. Айтып атам мына бул жерде, аманатыңарды илим талап кылуу менен сактагыла. Маркумду көмүү аманат, илим талап кылуу эмне? Илим маркумдун жаны үзүлгөн жерге көмүү керек. Маркумду көпкө чейин сактаганга болбойт. Ошол маркум үзүлгөндөн кийин өлгөндүгү аныктала турган болсо, тезирээк ээсине берүү шарт болуп эсептелет. Кудай Таалам шерменде кылбасын, Кудай Таалам акыл эсибизден адаштырбасын. Ва хассин ахлака би адаби ахлил хилм. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, дейт өзүңдүн, дейт адепте акылыңды, акыл эсиңди эстүүлөрдүн, өздөрүн адептерин сактаган адептүү адамдардын адептери менен акылыңы сакта, дейт. Сен өзүң билбейсиң кайсы бир учурда кандай болуп кетерин. Акыл эсин кантип сактайсың десе, ошол адептүүлөрдүн, өзүң кармангандардын, ачуусу келген ачуусун баскандардын, оң колун сол колу менен, сол колун оң колу менен басып ачуусун жуткандардын адептери менен акылыңды сакта, дейт. Тасавуфтун, тарыйкаттын философиялык маанилүү терең сөздөрүн балким кээде түшүнбөй калабыз, бирок түшүнүү үчүн мына ушундай адамдын акыл эси, урматтуу бир тууганым, ачуусу келгенде акылдын огунан чыгып кетет. Ошол акылдын бар экендигине контрол болбой калат. Демек ачуусу келгенде ачууну баса турган болсок, акылыбыз сакталып, ар убакта бизге туура багыт берет. Туура башыбызга кыйынчылык түшкөндө, кайгы түшкөндө биз кызычуу болуп атабыз. Мына кээ бир жерде бир туугандарыбыз чек арада турган, жанагыдай киргизбей чыгарбай аткан тартип кызматкерлерин сөгүп аткандар, урушуп аткандар бар. Кээ бир аксакалдар, жаштар ушинтип атат. Жок, андай кылбаш керек. Аларга итаат кылып, аларга моюн сунуу, ошол падышага моюн сунуу, бул деген пайгамбарга моюн сунуу, бул деген Кудай Таалама моюн сунуу деген сөз бар. Моюн сунуу менен бактылуу болобуз, моюн сунбай койсок анда бакыттан ыраа кеткен болуп эсептелебиз. Ва аидда сабра ли кулли маутинин. Ар бир жерге сабырыңды сакта. Сабырдуулук бардык жерде керек, урматтуу бир тууганым. Кандай гана абалда болбойлук, сабырдуулук биздин алтын тумар болуш керек. Мына ошол сабыр болгон учурда Кудай Таалам жакшылыкка жеткирет. Сабырдуу жетер муратка, сабырсыз калар уятка. Мурат деген эмне? Максат деген сөз. Демек сабырдуу адам өзүнүн максатына, муратына жетет дагы, сабырсыз адам уятка калып калат. Уалзам аль-халвата биз-зикри. Ошондой эле зикирди жалгыздык аткарган аракетин көр. Кудай менен болгон мамилебиз, зикирлерибиз, фикирлерибиз, ибадатыбыздын көпчүлүгү эгерде жамааттын аткаруу сүннөт же мустахап болуп айтылынбаса, адамга көрүнбөстөн жекече болгон абалда кылганыбыз жакшыраак болот. Кудайды эстеп зикир кылганда ошол халваттарга кирип, эл көрбөгөн жерде, балким жан дүйнөбүздө, ичибизде, уктар астында уктаганда, түн ичинде ошондой зикирлерди кыла турган болсо, Кудай Таалам жакшылыгын берет. Анан теспени чоң карым алып көчөнү кыдырып эле, мен зикир кылып атам, мен фикир кылып атам деп адамдарга өзүнүн ибадат көйлүгүн, өзүнүн бир Кудай астындагы кыйын бир мусулман экендигин көрсөткүсү келип, ошону мындай бир алдын сызып көрсөтүп, жанагыдай компьютер жазганда майлуу тамгалар менен жазып аткандай кылып жазган, албетте урматтуу бир тууганым, бул бир аз уятыраак иш болот. Васхабе ниама бишукри, жана Кудайым берген бардык жакшылыктарга шүкүрдү жолдош кыл, дейт. Бул деген эмне? Кудайым көз берди, дайыма көзүң көрүп атканда Кудайыма шүгүр айт деди. Кулагың угуп турат,
укпагандар канча бар? Кулагыңа шүгүр айт. Ар бир нерсе угуп атканда Кудайым уктурду мага деп шүгүр айтыш керек. Ар бир нерсени көрүп атканда Кудайым мага көргөз деп шүгүр айтыш керек. Басып кеткен ар бир кадамыңа Кудайым ушул кадамды мага басырды, шүгүр айтыш керек. Тилиң менен, дитиң менен, бүт денең менен шүгүр айтканды билиш керек. Акыл эсиң бар, Кудайга шүгүр айт. Үй бүлөң бар, Кудайга шүгүр айт. Жей турган наның бар бүгүнкү, Кудайга шүгүр айт. Асманың бар, Кудайга шүгүр айт. Мамлекетиң бар, Кудайга шүгүр айт. Урматтуу бир тууганым, мусулмансың, келмең бар, жаздыгың бар, жата турган, уктай турган жериң бар, перзенттериң бар. Мына ушуга шүгүр айтыш керек. Илгер көткөн аалымдар ушунчалык деңгээлде эгерде мындай бир адамдардын Кудайга шүгүр деген сөздү уккусу келчү экен. Азирети Ибни Умардан риваят кылган хадистерде атайын базарга барып, ассаламу алейкум, кандайсың десе, Кудайга шүгүр деп айткан уккусу келип барып салам айтчу экен да. Адамдар дайыма бирин бири көрүшкөндө ассаламу алейкум, кайфа халу, кандайсың дегенде альхамдулилля, шүкрү лилля, Кудайга шүгүр болсун, рахмат деп, Кудайга шүгүр, Кудайга мактоо деген сөздү угуу үчүн, башкаларга айттыруу үчүн адамдар бири менен бири ассаламу алейкум дегенден кийинде кандайсың деген суроону кошуп сураш чыгын. Ошондуктан Кудайга шүгүр деген сөздү оозубузга мындай бир мончок кылып тагып ала турган болсок, мына ушул илгер көткөн олияларыбыздын эмне жакшы касиеттеринин катарына кошулар экен. Анткени Кудай таалам Курани Каримде ла ин шакартум ла азиданнакум, эгерде силер мен берген жакшылыктарга шүгүр кыла турган болсоңор, анда мен силерге аны көбөйтүп берем дейт. Демек акылыңыз барбы, шүгүр айтыңыз, акылыңыз көп болот. Тыйыныңыз барбы, шүгүр айтыңыз, тыйыныңыз көп болот. Ден соолугуңуз чыңбы, шүгүр айтыңыз, ден соолугуңуз дагы чың болот. Ушундай абалдын өзүнө дагы биз шүгүр айтышыбыз керек. Кээ бир адамдар чачын жулубуз учуу болуп, кандай каран түнгө келдик деп туура кыйынчылык болуп турат. Бирок Кудай таалам Курани Каримде ар бир кыйынчылыктын артынан эки жеңилчилик, эки сүйүнүч келет деп айткан Курани Каримде. Демек ушунун артынан биз үнөмдөгөнгө, урматтуу бир туугандар, бирибиздин бирибиз кадырыбызды билгенге, жер менен алып урушканга, үйдө тамак жасаганга, үй бүлө чогуу тамак ичкенге, ошондой эле ааламдашуу процессинен кеч калбастан мына кагазы жок, калеми жок илим алганга үйрөнүп атабыз. Мурдагыдай кагазга жазып, ручка менен жазып, башка кылбастан басып барып келбиз, онлайн сабак өтүп атабыз. Демек ааламдашуунун көчүнө ушуну менен дароо кирип кете турган эмне мүмкүнчүлүк бизге урматтуу бир туугандар берилип турат. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир туугандар айтат: كيف أسبخت يا فلان؟ قال أحمد الله إليك يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الذي أردت منك. Бир күнү кимдир бирөө Азирет Абдулла бин Умар, Азирет Умардын улу Абдуллага пайгамбар жолугуп салам айтып туруп, кандай таң атырдың эй Абдулла деп сураганда, Кудайга мактоо айтам, Кудайга шүгүр айтам, сиз менен биргеликте. Сиз кандай шүгүр айткан болсоңуз, мен дагы шүгүр айттым ошондой дегенде, мына ушул сөзүңдү угуу үчүн сенден ушуну сурадым деди. Демек сураганда кыргызда жакшы сөз бар, Кудайга шүгүр дейт. Өлүп алса да Кудайга шүгүр дейт. Демек мына ушул чыныгы мусулманчылык, чыныгы олиялык. Чындыгында кыргыз элиндеги салт, Кыргызстандагы бардык журттардын ушундай бир жакшы адеби бар. Кандай болсо да Кудайга шүгүр деп айтабыз. Ооруп ооруканага кетип атасың, же болбосо кыйналып атасың, кандай десе өлөйүн деп атсаң да Кудайга шүгүр деп айтасың. Бул деген ошол сенин акыйдаңдын улуу экендигиңдин, түптүү экендигиңден кабар берип турат. Демек урматтуу бир туугандар, келгиле жаман сөздү сүйлөбөйлүк, Кудайга шүгүр деген сөздү дайыма оозубузга энчи кылып, дайыма байлап тагып алалык. Азирети урматтуу бир туугандар Умар ибнул Хаттабтан айтат урматтуу бир туугандар, Умар ибнул Хаттаб бир адамга салам берип, салам бергенден кийин ага кандайсың дегенде альхамдулилля деп жооп бергенде, ушуну уккум келди сенден деди. Көрдүңүзбү? Пайгамбарыбыздан кийин Азирет Умар дагы адамдарга салам айт, анан кандайсың деп туруп, андан Кудайга шүгүр, Кудайга мактоо болсун деген сөздү уккусу келип айт. Демек балдарыбызга, кыздарыбызга, бир туугандарыбызга, неберелерибизге Кудайга шүгүр дегенди үйрөтүшүбүз керек. Эгерде Кудайга шүгүр десек, Кудай таалам бизди эмне берген болсо ошону эселеп көп кылып бизге иншаалла көбөйтүп берет. Вастаин биллахи фи кулли амрин, ар бир ишиңде Кудайга таян, ар бир ишиңде Кудайга таян. Эгерде Кудайга таяна турган болсоң, таяныштар эң чоң, эң күчтүү Кудай таалам өзү. Эгерде Кудай таалам сага таяныч бербесе, анда ишке ашыра албайсың. Ошондуктан ишиң кандай оор болсун, кичине болсун, чоң болсун, бардыгында Кудайга таянганды үйрөн. Ар бир ишиңде о Кудай таалам мага жардам бер деп сурашың керек урматтуу бир тууганым.
Вастахириллаха фи кулли халин. Ар бир авалыңда Кудай тарамдан жакшылык тил истихара кылгынын. Ар бир авалыңда о Кудай мага жакшылык бер деп, ошол иштин жакшылык болуусун Кудайга тапшырып, аткарсам жакшылык чыгарында Кудайга тапшырганды үйрөнүш керек болот. Ар бир иште Кудай талан истихара окуп, Кудайым, ушул жакшы болгон болсо, мага насип кыл, аткарганга буйруу. Эгерде мага жаман болуп, дүйнө акыретиме туура келбей турган болсо, аны менден алыс кыл, мени андан алыс кыл. О Кудай талам, кайсыл амалда, кайсыл иште менин дүйнөм жана акыретим үчүн жакшылык бар болсо, ошол ишти мага насип кыл деп дуа кылыш керек болот деди. وما أرادك الله له فاترك الاعتراض فيه. Кудайым сени эмне каалап саңа, сени кайсыл жерге койгон болсо, ошол нерсеге ыраазы бол. Албетте жакшысын аракет кылыш керек. Макамука хайсу акамака Аллах. Сенин макамың, сенин ордуң Кудайым сени кайсыл жерге койгон болсо деди. Эгерде Кудай талам саңа ушундай макамды берди, ошого ыраазы бол сен, дайыма жакшы болгонго аракет кыл. Сен бүгүн милициясын, албетте сен бүгүн биринчи мындай жаңы ишке кирген эң жөнөкөй милициясын, ошого ыраазы бол, дайыма жакшы иште Кудайга шүгүр айт, насип кылган болсо эртең сен дагы жогору кызматка сөзсүз түрдө келесиң, урматтуу бир тууганым. Эгерде сен бүгүн мисалы үчүн бир компанияга келгенден кичинеге жумуштасың, ошого шүгүр айт. Бирок жакшылык аракет кыл, иншалла Кудай талам сага жакшылык берет. Демек ар бир адам өзүнүн турган ордунда жакшылык кылып, ошого үмүт кылып, колдон келген мүмкүнчүлүгүн пайдаланып аткара турган болсо, Кудай талам ошол адамдан ыраазы болуп, ага иншалла ийгилик берет. Анан өзүң отурган ордуңа ыраазы болбой эле утуралдыга умтулуп, умтулуп утуралдын көксөгө отуруп иштеп аткан ишиңе маани бербей кое турган болсоң, анда Кудайым сага жакшылык бербей коет деген маани келип чыгат. Ва куллу амалин тухиббу ан талка Аллаха бихи фалзимху нафсака. Сен кайсыл амалды аткарып жатканда Кудайга жолуккуң келсе, ошол амалды өзүңө көбүрөөк милдеттүү кыл деди. Намаз окуп атканда Кудайга жолуккуң келеби? Орозо тутканда Кудайга жолуккуң келеби? Чын сүйлөп атканда Кудайга жолуккуң келеби? Садака берип жатканда Кудай талама жолуккуң келеби? Айтор кандай абалда, кандай абалда, кандай шартта, кандай жагдайда Кудай менен жолуккуң келсе, анда ошол амалды, ошол жагдайды көбүрөөк аткар деди. Жүзүң күлгөн абалда жолуккуң келсе дайыма жылмай жүр деген сөз. Ширин сөзү сүйлөп атканда, келмени сүйлөп атканда Кудайга жолук бул деген сөз чын дүйнөгө көчкөн деген сөз. Айтор урматтуу бир тууганым, кантип көчкөндү кааласаң, ошондой абалды өзүңө милдет кылып ал дейт. Ва куллу амрин такрахуху мин гайрика фаатазилху мин ахлакика. Ар бир иш, ар бир нерсе ошону сен жаман көрөсүң, аны сен жактырбайсың. Өзүң башка бирөөдөн сага боло турган нерсени жактырбасаң, ошол нерсени өзүңдүн адеп ахлагыңан чыгарып ташта дейт. Сен сага бирөөнүн сөккөндүгүн каалабайсың, демек өзүң сөкпө деген сөз. Сени бирөө ургандыгын каалабайсың, өзүң бирөөнү урба деген сөз. Сага бирөө жалган айтканды каалабайсың, сен өзүң жалган айтпа деген сөз. Сени бирөө шылдыңдаганды каалабайсың, демек сен дагы бирөөнү шылдыңдаба деген сөз. Сени бирөө гыйбат кылганды каалабайсың, сен дагы башка бирөөнү гыйбат кылба деген сөз. Сен өзүңдүн мүлкүңдү уурдатканды каалабайсың, өзүң дагы уурулук кылба деген сөз. Сен адамдардын көчөгө чыккандыгын каалабайсың, адамдар көчөгө көп чыкса, оору чыксаңа жетип калгандан коркосуң, демек өзүң да көчөгө чыкпа деген сөз. Эгерде сен чоң болуп кала турган болсоң, президент боло турган болсоң, күндөрдүн бир күндө келечекте ошондо элдердин итаат кылганды каалайсыңбы? Анда сен да бүгүнкү падышага итаат кыл, ага сөзсүз түрдө моюнсунгунуң. Эгерде сен урматтуу бир тууганым, адамдардын бардыгы сага урматтап мамиле кылганды каалайсыңбы? Анда сен да адамдардын бардыгына урматтоо менен мамиле кыл. Сен адамдардын сени шерменде кылганды каалабасаң, сен да адамдарды шерменде кылба. Мына ошондо сен чыныгы сопулардан, чыныгы инсан деген таттуу инсандардан болосуң. Ва куллу сахибин ла таздаду бихи хайран фи кулли яумин фамбис анка сухбатаху. Ар бир дос дейт, күн сайын сага жакшылыкты көбөйтпөсө, сага жакшылык бербесе, анда андан алыс бол, аны менен достугуң үздеди. Дос бири бирине күн сайын
жакшылык кылып туруш керек. Дос бири бирине күн сайын эмне пайда берип туруш керек. Пайда дегенде тыйындан сырткарыдагы ыймандын күчөйүшүнө жардам берип, күнүгө бир хадис айтып берип, же бир аятта маани козгоп, фыкхтан айтып, жакшылыкка ээрчитип, жамандыктан кайтара турган болсо, мына ушунун дос кылгынын. Бирок сен абалыңды жакшы жакка өзгөртпөй турган болсо, ордунда калтыра бере турган болсо, андан алыс бол деп урматтуу бир тууганым. Демек ким менен доссун, ким менен кассын, ким менен жолдошсун, ким менен жолдош эмес касташсын, ушунун бардыгына маани берүү керек дейт. وخذ بحظك من العفو والتجاوز. Ошондой эле сен өзүңдүн кыял жоруктарың арасына кечиримдүүлүктү, адамдарды кечип жибергенди, адамдарды көрмөксөн, укмаксан, билмексен болуп калганды адат кылып ал деди. Адамдар капа кылганда укмаксан болуп кал, билмексен болуп кал, көрмөксөн болуп кал, иншаал өтүп кетет. Адамдарды кечир. Кудай таалам пайгамбар айтат, Аллах таала кечиримдүү кечиргендерди жакшы көрөт деп айтат. Ошондон келгиле колдон келишинде кечиримдүү болгонго урматтуу бир туугандар эмне аракет кылуубуз керек болуп эсептелер экен. Илгерки өткөн бир окуя айтып бергим келип турат. Азирети Салим ибн Кутайб аль-Бахили деген Басралык чоң аалымдардын бири өзүнүн авекесинин баласы менен бир иш талашып, маселе жаңжалга айланып, анан сотко бара турган болуп калат. Азирети Салим ибн Кутайб аль-Бахили сотко барып, казын жанында отурса, ошол убакыттагы үлкөн аалымдардын бири болгон Башир ибн Убейдилла ибн Аби Бакра кетип аткан экен. Эмне турасың деди. Мен авамдын баласы менен соттошуп, казынасына келдим, азыр сот процесси башталат деди. Дегенде айтты: "Атаңдын жакшылыгын көргөн элем, мен сага жакшылык кылайын. Бир тууганым деди. Сен акылуу болуп турсаң дагы бирөө менен соттошпо. Бирөө менен жаңжалдашпа. Анткени жаңжалдашуу, соттошуу бул адамдын динин кетирип коёт. Адамдар менен талашып, тартышып, ызычуу болуп, алар акыйкатын далилдеп берем деп ызычуу салып жүрүү, адамдар менен жаңжалдашуу адамдын динин кетирип коёт. Адамдын адамгерчилигин азайтып коёт. Адамдын жашоодон, ибадаттан ала турган рахатын жок кылып коёт. Ибадатыңдан, рахатыңдан жашоо албай каласың. Кээ бир адамдар бар 10 жылдап соттошуп, 10 жылдап талашып, коңшу менен жер талашып, бирөөлөр эр талашып, ушинтип жүргөндөр бар. Кыргызда кеп бар эмеспи? Жаман эркек жер коруйт, жаман катын эр коруйт деп. Же башка бир нерсе болуп, кеч акың ба туура сен акылуусун туура. Бирок ошол акың болуп туруп деле ызычуу кылып жаңжалдаша турган болсоң, анда динди кетирүүчү, адамдын адамгерчилигин кетирүүчү, адамдын ырахатын кетирүүчү жана адамдын жүрөгүн алек кылып коёт. Адамдын жүрөгү Кудай менен зикир кылгандан, Кудайды пикир кылгандан, адамдарга кантип жакшылык жеткирем, канткенде адам уулу болом, Кудайым эмнеге жараткан болсо, ошол жаратылган нерсеге татыктуу качан инсан болом деген сөздү маанини эстен чыгарбоо керек деди. Дегенде ордуман туруп кетип калдым дейт. Мен туруп кетип атсам, менин авакемдин баласы мен каршылашып аткан бирөө келип айтты: "Эмне кетип атасың? Мени менден жеңилип калганыңы, мен акыйкат сен катты экениңи моюнга алдыңбы?" дегенде, "Жок, анткени жерим жок. Бирок мен сен менен талашкым келген жерим жок. Анткени мен өзүмдү урматтаймын, өзүмдү сыйлаймын" деди. Келгиле урматтуу бир туугандар, талашкандын кереги жок. Кээ бир адамдар чек арада туруп алган, өткөрбөй кызуучуу болуп аткан, урганга чейин барып аткан, талашып аткан, ай башка нерселерди кылып атат. Ошонун баары туура эмес. Тап такыр ызычуунун кереги жок. Баарын Кудайга тапшырабыз. Кудай таалам бардыгын иншаалла көрүп турат, билип турат. Ва алам аннал муъмина мухтабарун сидкуху фи кулли халин. Билгинин албетте муумун адам ар бир абалда анын чындыгы текшерилип турат. Сен төрөлгөндө өлгөнгө чейин 24 сүн бардыгында 24 сааттын бир жуманын 7 күндүн бардыгында бир сааттагы 60 мүнөттүн ичинин бардыгында сен дайыма текшерилип турасың. Чын сүйлөп атасың, жалган сүйлөп атасыңбы? Азыр дүкөнгө киргенибизде маңдайыбызга коюп текшерет, температура барбы жокпу? Эгер температура болсо бул деген ооруп калдыбы жокпу деген маселе. Ал эми адамдын чындыгы өмүр бою ар бир саат сайын, ар бир мүнөт сайын текшерилип турат. Демек ошол экзаменден өтпөй калбашыбыз керек, дайыма чын сүйлөшүбүз керек. Мутталабу нафсуху бил балва. Ошондой эле адам жашоосунун бардыгы сыноо менен оролгон, сыноо менен курчалган. Адам сыноо менен курчалат, урматтуу бир тууганым. Адам
жашоосунун баардыгы сыноо. Ошол сыноодон аман эсен өткөнгө аракет кылышыбыз керек. Ракибун лиллахи ала нафсихи. Ошондой эле адам дейт өзүнө өзү кароочу болуш керек. Сени башка бирөө карабасын, сени башка бирөө текшербесин, сен өзүңө текшерсең, ошондо гана сен бактылардын катарына кошуласың деген осуят менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтайбыз. Кудай таалам бардыгыбызга жакшылык, оомат берсин.